Туугандар, ассалому алейкум! Биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Кой көрөрмандары, кандайсыздар, туугандар? Ушул козу кочкор менен сүт багытындагы момундай болгон эчки сатылат, достор. Назар салып көрүп туруңуздар, ээси маалымат толук берет. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Бүгүн 23-январь 2026-жыл. Доставкаларын уюштуруп берет, туугандар. Караңыздар, ээсинин номери экранда. Чалып, байланышып, сүйлөшүп, бааларын келишип алсаңыздар болот. Анда эмесе чогуу көрмөкчүбүз, туугандар. Ассаламу алейкум, жамаат! Мына бир козу кочкор, арашан менен сүт багытында эчки сатууга чыкты. Адрес Сокулукта. Кочкордо маалымат бере кетсек, мына коңколор мощный, туугандар, ден соолугу жакшы. Мына разрез тер, мына колдо сүрөттөп койгондой, туугандар. Эти бир аз арыгыраак, чындыгын айтканда. Коңколору, калган жери мощный. Мына кулагы 19+, туугандар. Бою 89 уровень ге чыгат. 7 ай, 6 айлык козу. Мына коңкосу 19+, кулагы кара арашан, туугандар. Эти арыгыраак. Баасына келсек, 140 000, 40 000 баасы. Баасы 40 000 сом. Жети областка доставкаларды уюштуруп беребиз. Линия блондинге барат ата жагы, эне жагы французга барат, туугандар. Внук тары болуп калат, прямой сын эмес, балдар, внук тору болуп калат. Жети областка доставкалар бар. Мына разрез тер ичкада дагы көрсөтөбүз, туугандар. Мощный. Ким бирөөңү издесе, 6,5 ай, 7 айга жакын козу. А бул эчкиге келсек, туугандар, туйун деп калган. Мына туса, экинчисин туйт. Мына желин чозуп койгон. Бир 20 күн, 15 күн ары берисинде туйт, туугандар. Мына желин боз. Мына битал породасы, 2 литр плюс сүткө, потому что биринчи туутунда 2 литр берет эле, туугандар. Эми 3 литр, 4 литр берет деп айта албайм, бирок 2 литр плюска алгыла, туугандар, потому что как есть 2 литр саап жүргөнбүз. Сүт багытында бир айга жетпей туйт, 20 күн плюс минус. Анан жакшы немеге, текеге коюлган, туугандар. Сонун кымбат породист. Сүт багытында атасынын деле сүрөттөрү бар, туугандар. Мына бунун баасына келсек, туугандар, 35 000 сом. Доставка жолдору каралат, экөө тең, жети областка, региондорго чейин, туугандар.